Саламатсыз, уруксатпы? Саламатсызбы, кириңиз. Чоң кыз, мен жер маселесине байланыштуу мыйзам издеп жаттым эле, эч таппай жатам. Таап бере аласызбы? Сизге жер тууралуу кайсыл мыйзам керек эле? Жер участоктарын трансформациялоо жөнүндө мыйзам. Байке, сиз сурап жаткан мыйзамды сиз интернеттен тапсаңыз болот. Бул Юстиция министрлигинин укуктук маалыматтардын борборлошулган банкы деп аталат. Бул маалыматтарды акысыз колдонсо болот. Укуктук маалыматтардын борборлоштурулган банкы маалыматтык укуктук системасы жарандардын, мамлекеттик органдардын жана юридикалык чаттардын ченемдик укуктук актыларга жетүү укугун камсыз кылуу үчүн актыларды жайгаштырууга, сактоого, башкарууга багытталган. Ченемдик укуктук актылардын базасынын негизги артыкчылыктарынын бири жана максаты — интернет аркылуу укуктук маалыматка акысыз жетүү мүмкүнчүлүгүн түзүү, ошондой эле укуктук маалыматтарды актуалдуу, так жана толук жеткиликтүү камсыздоо болуп саналат.